Sim, é isso mesmo. É именно так. São vestidos para... Ақыр қуақтай сериал орысу деген түшіну қалықтың қалың қатмарына терең сіңіп қалғандай. Айтылу Санта Барбара көңіз аурадан кейін сериалдар шурудай тізіліп бірінің артынан екіншісі шыға баштаған. Сұру талап болған жерде сұныш сөзсіз түрде болып демекче, сериал тартып, аны елге тартуылы да өз әрі бизнес. Емесе сериалдың тартылуы тарихына қайрылсақ. Ең алғаш қосын тасма «Жалғыз рейнджер» деп аталып, ал 1949 жылы АКШ-да жарық көрген. Бұл тасманы көрсеткен телеканалдың рейтингі алдағанша жоғарылаған. Ушундан улам даректүү тасма эмес, сериалдарды жаратуу алдағанча кирешелүү экенине режиссерлордун көзү жетип, көпчүлүк ушул жаатка оогон. Ал эми КМШ өлкөлөрүн алсак, бул жакта 1980 жылдардын аягынан тартып, сериалдар өтө популярдуу болуп кеткен. Алгач Мексикалык андан соң бразилиялык сериалдар биринин аркасынан экинчиси жаралып, элдин көңүл чордонун ээлеген. Эгер алгач айымдар гана сериалдын көрөрмандары деп белгиленсе, учурда мырзаларда бул жаатта кем калышпайт дешет изилдөөчүлөр. Жана дагы сериалдын фанаты болуу өтө зыян ден соолук үчүн деп алар кошумчалашат. Сериалды көп көрүү эске тутууну начарлатат жана дагы берилип кеткенде реалдуу жашоого маани бербей, тасмадагы каармандардын турмушуна толугу менен кирип кетишет. Айрым айымдар жолдошунан сериалдагы каармандын жубайына кылган мамилесиндей мамилени талап кылышат. Ал эми бойдок бикештер сериалдагыдай идеалдуу адамдарды издеп жүрүп, жыйынтыгында жалгыз калуусу толук ыктымал. Учурда күн түн дебей сериалдарды көргөндөр арабызда жок эмес. Алар көпчүлүк учурда дисктерди сатып алышат. Бул да болсо ден соолукка зыян, мисалы көздүн көрүүсүнүн начарлашына, нерв системинин бузулушуна алып келет. Тасмадагы кайгылуу эпизодтордон улам өтө сентименталдуу адамдардын кан басымы жогорулап кетүүсү мүмкүн. Ал эми сериалга кызыккан өспүрүмдөрдү алсак, алардын кыймыл аракети чектелип, өсүүсү басаңдайт. Анткен менен сериал көргөндүн пайдалуу жактары да жок эмес. Мисалы, иштен бутун тарта албай чарчап келгендер үчүн жай алып жатып тасма көрүүдөн өтөр эс алуу жоктой. Бул үчүн алып турган менин эс алуусуна шарт түзөт. Албетте, ар бир эле тасмада сабак алчу эпизодтор да кездешет. Бул да пайдалуу болбогондо эмне? Андыктан чегин таба алгандар үчүн сериал көрүүдө жакшы эле эс алуу десек болчудай. Убакыт туура келип калса, көрсөк болот. Анан таптакыр эле таштап коюп эле жумушуңду деле, бизнесиңди деле, баланы деле, окууну деле таштап коюп көрө берген бул уже оор деп койсок болот. Бактылуу адам бир башкача рахат иштебейт да. Сүйүүдөн бактылуу болсо, үй бүлөсүнөн бактылуу болсо, ал ошол рахат менен алаксып жүрө берет. Анан таптакыр жалгыз калса, депрессия болуп атса, анан жакшынакай кооз жашоолорду, кооз кийинген сериалдардын ичиндеги адамдарды көрүп отурса, ошого салыштырып өзүн дагы кичине алаксытканга мүмкүнчүлүк таап атат. Бир нерседен өксүк адамдар сериалдарга алаксыйын деп отуруп алышы абдан мүмкүн. Кантип арылсак, жанындагы жүргөн ата эне, жанында жүргөн тели теңдоштору, чөйрөсү, ошону ичине критикалап, сындап, мындай болбойт деп айтып, чөйрө кичине жардам бериш керек адамга. Башка нерселерге алаксып, же окуугабы, же кандайдыр хобби таап алыппы, же башкача бир багытта жумуштарга аралашып, ушундай бир өзүн алаксытыш керек да. Ооба, сериал көрүп эс алабызбы, же кандайдыр бир башка кыймыл аракет менен коштолгон эс алууну тандайбызбы? Бул ар бирибиздин табитибизден, жашоо образыбыздан көз каранды эмеспи? Эң негизгиси, зыяндуу менен пайдалууну так ажырата билсек, туп-туура болоору шексиз.